Чыга аласың. Жүрөбүз, текшеребиз. Офисиңер экен да? Ошондой элдерге ыңгайлуу шарттар жаратып, кафелерде да коебуз, бул жерде видео тасмалар тартып, көрсөтүп беребиз элдерге. Садырбек Кочоевич, азыр биз мына жерде турабыз, мына биздин кеңсе, биздин салыш KG деген. Жалпы проектибиз 72 гектарды аял камтыган, анын ичинен 30 гектарга жакын жери үч объекттер, ошол эле парктар, Мектеп, бала бакча, мектеп, парктар. Мектеп, бала бакчалар, спорт аянтчалар ошо ичине кирген. Андан сырткары 40 гектар тегерегинде бизге батирлер, 1000 дана мамлекеттик ипотекалык компания берилген батирлер деле ошонун ичинде жайгашкан. ГИКке берилүүчү батирлер могул локацияда жайгашкан, мектепке жакын, ыңгайлуу элибиздин шарттар менен. И маани берген болсоңуз, бул жерде ар түрдөгү ит менен кылынган. Бул классика дегенде, бул хай-тек стилинде элдерибиз өздөрүнүн каалоосу менен тандоого. Бул жерде ошо бул бүт операционныйдан баштап туруп баардык ошол медициналык немелерди ичине камтыган, ошондой комиссия кылган. Бул жерде реабилитационный борборубуз. Больницадан чыккандан кийин бул жерде ошондой эс алуучу өзүнчө бир акыркы замандын талаптарына ылайык туура келе турган тартипте ошондой иштерди. Жакшы. Наркы бизде мектеп. Тигил мектеп. Мектеп, а бул деген ошол больница, больницанын алдындагы ошондой эс алуучу төрөт үйү. Төрөт үйү деле ошо туруп, бүт шарттар менен ыңгайлуу, мас келе турган тартипте кылып койгонбуз, анткени бул жерде больница, төрөт үйү, диагностика борбору ошо бир жерде кылып койгонбуз. Адамдар ошол Жакын, бири бирине жакын. Аркы четинде болуш керек. Булар жол. Булар жол, жолдор деле бизден азыр төрт полосалуу жолдор экинчи категориядагы жолдор менен кылынган. Ошо тыгынды алдын алуу максатында шаарчабызга атайын ошондой төрт полосалуу жолдорду кылып койгон. Изначально үчүнчү категория көрсөтүлүп калган, анан генплан менен киргизип, кайра экинчи категорияга көтөрүп бердик. Себеби баягы население. Андан тышкары аркы бетинде баягы малоэтажный застройка деп биринчи жер үйлөр көрсөтүлгөн болчу. Анын баарын алып, кайра средний высотныйга көтөрдүк. Себеби баягы жер текке кетпесин. Туура. Андан тышкары Особняктарды куруп албай, ичине бийик этаж үйлөр курган. Жибек менен ошо. Олардын стоянкаларга подвальный барбы, стоянка? Стоянка, подвальный стоянкаларыбыз бар. Бул маселеде чогуу кеңешип. Бүт үйлөрдө подвальный. Үйлөрдө беш этаждан үйдө полностью подвальный стоянка менен кетет. Категориясын, нормаларын бирге бир эсептелген немеси чыгат. 24 этаж. 24 этаждын ичинде отелдер бар. Дагы бир өзгөчөлүк жери, бул мамлекетте биринчи жолу туннелдик шахта кылып атабыз бул жерге. Бүт баягындай коммуникация, зымдар, трубалар баардыгы жердин астына кирип кетет. Жердин үстүндө эч нерсе. Саламатсыздарбы, Ордолу Ош облусунун кымбаттуу тургундары, урматтуу шаардыктар, бүгүнкү саамалыктын катышуучулары! Борбор Азиядагы эң байыркы шаарлардын бири, Улуу Жибек жолунун чордонунда жайгашкан Ош калаасы кылымдар алмашып, доорлор өзгөрсө дагы, ыйык Сулайман тоосу, Ак Буура дарыясы, эмгекчил эли менен өзгөчөлөнүп, ар дайым, азыр да меймандарды суктандырып келет. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн өнүгүшүндө өзгөчө орду бар Ош шаары учурда саясий, экономикалык, илимий жана маданий багытта өнүгүү жолунда баратат. Бүгүн биз ушундай даңазалуу калаабыздын дагы бир жаңы этабын ачып, айти шаарчасын курууга мезгил кутусун салганы турабыз. Бул долбоордун негизги максаты мамлекеттик саясаттын алкагында региондорду туруктуу өнүктүрүү, заманбап ыкмаларды колдонуу менен массалык турак жай курулушун жандандыруу. Ошондой эле айти тармагын колдоо аркылуу Кыргызстандын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу аркылуу биздин алдыбызда Ош шаарынын экономикалык, социалдык, технологиялык өнүгүүсүнүн ылдамдатуу максаты турат. Буюрса, меймандос көп этностуу Ош шаарыбыз ынтымак байырлаган баалуулуктары менен катар жалпы түрк дүйнөсүнүн маданий жана Материалдык көрөңгөсүн байытып, Улуу Жибек жолунун провайдери болуп, соода экономикалык, маданий гуманитардык байланыштардын чордонунда дүйнөнүн туш тарабынан агылып кирип чыккан туристтердин сүйүктүү аймагына айланат деп ишенип туралы. Анткени Ош шаарынын инфратүзүмүн жакшыртуу, көркүнө көрк кошуп, ар тараптуу өнүгүүсү үчүн алгылыктуу иштер аткарылууда. Алардын негизгилеринин бири жаңыдан мезгил кутусун сала турган мына ушул айти шаарчасы. Айти шаарчасы жашоочулар, ишкерлер жана айти адистер үчүн заманбап инновациялык комплекстин курамы болмокчу. Ал өзүнө калктын жана бизнестин талаптарына жооп берген заманбап, ыңгайлуу жана жогорку технологиялуу турак жай, социалдык, коммерциялык жана айти объектилердин комплекстүү курулушун камтыйт. Бул масштабтуу долбоорлорду ишке ашыруу маалында жарандардын жашоо шартын жакшыртууга жана курулуш, маалымат технологиялары сыяктуу негизги секторлорду өнүктүрүүгө өбөлгө түзөт. Эмгек кылган эл өнүгөт дегендей, курулуш этабында миңдеген жумуш орундары жаралып, бир четинен миграциянын деңгээлинин төмөндөшүнө дагы таасирин берет. Айти шаарчасы салынып бүткөндөн кийин турак жай тейлөө жана соода жана кызмат көрсөтүү, билим берүү жана саламаттыкты сактоо, айти чөйрөсүндө жумуш орундары дагы уюштурулат. Бул долбоордун алкагында жалпы аянты 1 миллион чарчы метрди түзгөн 10 000ден ашуун батири менен ири турак жай комплекси дагы курулат. Ушул жерден баса белгилеп айта кетейин, курулган турак үйлөрдүн батирлери мамлекеттик ипотекалык компаниянын балансына өткөрүлүп берилмекчи. Жарандарыбызга баштапкы төлөмү жок 20-25 жылга ипотекага берилет. Миңдеген жарандарыбыз мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу аталган турак жай комплексинен үйлүү жайлуу болуп калат деген сөз. Турак жайлар энергия үнөмдөөчү системалар жана жогорку ылдамдыктагы интернет менен жабдылат. Көп тармактуу жаңы турак жай комплексинде балдар үчүн сапаттуу жана заманбап билим берүүчү мектептер, бала бакчалар курулат. Айти шаарчасынын тургундарын медициналык жактан тейлөө үчүн заманбап жабдуулар менен жабдылган көп тармактуу медициналык мекеме салынып, ал амбулатордук бөлүм, төрөт үйү жана диагностикалык борборлор ачылат. Андан сырткары спорттук залдар, жөө басууга ыңгайлуу өзүнчө жолдор, вело жолдор, жашыл зоналар менен эс алуу аймактары, балдар үчүн оюн аянтчалары жана чоңдор үчүн активдүү эс алуу аймактары курулат. Өзүңүздөр байкагандай, долбоордун эң маанилүү жери Ош шаарында айти тармагын өнүктүрүү болуп саналат. Технологиялар, санарип чечимдер чөйрөсүндөгү инновациялык компаниялар жана стартаптар үчүн офистик жана коммерциялык аянттар ыңгайлуу шарттарда берилет. Жаштар жаркын келечектин пайдубалы деп бекеринен айтылбаса керек. Дал ушул жерде айти адистерине, стартаптарга жана билимге умтулган жаштарга зор мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Бул технологиялык бизнести өнүктүрүүгө, ошондой эле айти тармагына жаңы инвесторлорду жана адистерди тартууга жардам берет. Стартаптар менен айти компаниялар үчүн инфратүзүмдү өнүктүрүү жумушчу орундарын санын көбөйтүүгө, чакан жана орто ишканалардын өсүшүнө өбөлгө болот. Ошондой эле миңдеген адистер үчүн айти хаб түзүлөт. Бул шаарчага Кыргызстандын башка аймактарынан жана чет өлкөлөрдөн адистерди тартып, жаңы технологиялык демилгелердин башаталган жерине айланат, буюрса. Шаарча айти секторунун өнүгүшү аймактагы коммерциялык ишканалардын санынын өсүшүнө таасир этүү менен жарандардын жашоо сапатын жакшыртууга жана мамлекеттик программаларды каржылоого кошумча ресурстарды багыттоого алып келет. Бул долбоор Ош шаарынын узак мөөнөттүү туруктуу өнүгүшүн камсыз кыла турган маанилүү кадам болуп саналат. Бара бара жалпы эле региондун заманбап технологиялык жана социалдык борборуна айланат деп үмүт артып турабыз. Бүгүнкү салтанатка катышып жаткан кадырлуу аксакалдар, Ош шаарынын интеллигенция өкүлдөрү жана жалпы эле агайын туугандар, ынтымак бар жерде ырыс бар дейт элибизде. Ынтымактуу бололу. Ынтымагыбыз ыдыраса, ушул ырыскыбыздын баары бир тыйынга дагы татыбай калат, ошону унутпайлы. Ошондуктан социалдык инфратүзүмдү жакшыртууга багытталган айти шаарчасы сыяктуу мамлекетибизге пайда алып келе турган ири долбоорлорду баарыбыз биргеликте ынтымакта ишке ашыралы. Келечек ээлери болгон жаштарыбыздын илим билимге, инновацияга умтулуусуна шарт түзүп, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачып берели. Айти шаарчасы жалпы эле Ош шаарынын өсүп өнүгүүсүнүн жаңы жетишкендиктеринин башаты болсун. Берекеси артып, элибизге тынчтык, биримдик жана молчулук тартууласын. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Эмне суроо талаптарыңыздар бар, айтыңыздар ачык. Чоң тарыхый бир окуя болуп тур. Эми биз дагы колдон келген аракетибизди жасап колго кылабыз. Сөзсүз түрдө кол кабыш кылыш керек, жардам бериш керек. Кол кабыш кылып, жардам берип туруп койсок, бул өмүр бою калат, келечек муунга калат. Шаарыбыз өнүгүп атат. Кечээ күндүз курбастан. Өзүнчө эле чоң шаарыбыз, 55 000 адамга. Сизге чоң рахмат сиздердин келгениңизге. 30 жылда жасалбаган 4 жылда болсок, Кыргызстанды жанагы алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кошуп коюп деп ишенебиз. Кудай 30 жылда, буюрса. Кудай кааласа, жетебиз. Эң негизгиси ынтымак болуп турса, тынчтык, стабилдүүлүк болсо, баардыгы болот. Калганы баары өзүбүздөн. Аракет кылсак, баардыгы боло берет. Эң негизгиси ынтымак, анан стабилдүүлүк болот. Аксакалдардын ушу милдети ошол. Дуба кылып турабыз. Аксакалдар, жаштарга акыл айтып турушуңуздар керек: ынтымактуу болгула, биримдиктүү болгула деп. Ынтымагы ыдыраган элден ырыскы качат дейт. Тынчтык да болбойт, ырыскы да болбойт. Мындай шаар эмес, бул шаар бир тыйынга татыбай калат. Мына көрүп атабыз, Сирияны көрүп атасыздар, Палестинаны көрүп атасыздар, Украинаны көрүп атасыздар. Мына эмне болуп атат аякта? Бизде, Кудайга шүгүр, токчулук, молчулук, тынчтык. Эң негизгиси тынчтык. Биринчи болуп ушундай иштер Кыргызстанда боло берсин. Кыргызстан өз Оомийин. Рахмат сиздерге. Уруксат берсеңиздер, кийинки.